Арыбаңыздар, Бош кабар каналынын көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга ассалому алейкум. Бүгүн 28-март 2021-жыл. Бош кабар каналы өз көрсөтүүлөрүн улантат. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн сатылып жаткан эки ат тууралуу маалымат берет. Чыгарылышыбызда эки ат чыгат. Биринчи номердеги ат тууралуу маалымат берип өтсөк, жашы 7 жашта, бою 1,60, породасы таза карабайыр, улагы жооп деди. Таап көрсөңүздөр болот улак ат издегендерге. Бою 1,60. Баасына токтолсок, баасы 2500 АКШ доллары экен. Көрүңүздөр, бурулуштары дагы аябай жакшы, оңго солго дагы бирдей бурулат, чуркашы жакшы. Экинчи номердеги атка назар салыңыздар, байкаңыздар аттарды. Экинчи номердеги ат күлүк ат сатууга чыкты. Бул аттын дагы породасы кара байыр, баасы 2300 доллар. Шамалдай эле кетет экен. Чимирилген аттар Кыргыз Ата айылынан чыкты. Номерини жазып калтырдык, кызыккандар болсо ээси менен байланышсаңыздар болот.